22-ноябрга карата маанилүү жаңылыктар менен тааныштырабыз. Саламатсыздарбы! 22-ноябрь, ишемби күнү Кыргызстанда таң заардан массалык сурак, тинтүү жана кармоолор менен башталды. Алгачкылардан болуп мурдагы депутат Шайлообек Атазовдун Бишкектеги үйүндө тинтүү жүрүп жатканы кабарланды. Бул тууралуу Атазов өзү соц тармактарга видео жарыялап, кийин ал видео өчүрүлдү. Тинтүүнү анын санаалашы Руслан Бекназаров дагы ЖМК ырастап, ИИМдин тергөө кызматы жүргүзүп жатканын, алар мурдагы депутатка атайын ордер көрсөткөнүн айтып берди. Кечинде Атазов Facebook баракчасына видео жүктөп, аны 48 саатка камап жатышканын жазды. Укук эркиндиги мыйзамсыз мындан дөөлөнбөш керек. Кечээ генерал Камчыбек Кыдыршаевич айткан: адам, ар бир адам айыпсыз жерден жазаланбаш керек деп. Менин айыбым эмне? Мамлекетке спортту үйрөткөнүм, ыйманды үйрөткөнүм, мамлекетке жаштарды тарбиялаганбы менин айыбым? Мына, үйдүн ичинен автомат чыккан жок, бомба чыккан жок, наркотик чыккан жок. Мына, бул жерден үйүм жок, жерим жок, менин ак жерден камап атат деген документтер, кайрылуулар, кайрылуу, элдин кайрылуу каттарын топтоп алып, мына, тергөө амалдарын алып кетип атышат. Мына, мыйзамсыздык. Мына, Садыр Нургожоевич менен Камчыбек Ташиев бийликке келгенде кандай кылабыз деди эле? Адилеттүүлүк, мыйзамдуулук болот дебеди беле? Мына, спецназ менен үйүмө бастырып келип. Урматтуу эл журт, Садыр Нургожоевич, Камчыбек Кыдыршаевич, уят эмеспи? Мына, элдердин мага жазган кайрылууларын ушинтип алып кетип атышат. Көп өтпөй саясатчы Темирлан Султанбеков массалык башаламандыкка айыпталып кармалып, ИИМге жеткирилгени маалым болду. Ички иштер министрлиги 1998-жылы туулган С Т аттуу жаран массалык башаламандык аркылуу бийликти алмаштырууга чакырык таштаганы тууралуу маалымат келип түшкөнүн жарыялады. Ага массалык башаламандыкка чакырык боюнча кылмыш иши козголду. Ал арада соц тармактарга ыктымал Темирлан Султанбеков белгисиз кишилер менен ашканада сүйлөшүп отурган делген видео тарады. Видео субтитр менен коштолуп, бийлик алмашуусу мүмкүн жана кийинки президент Сапар Исаков болушу ыктымал деп жазылган. Андан тышкары Султанбековдун ата энеси, эжеси дагы сурак бергени айтылууда. Кечинде Султанбеков убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Голодные глаза и то все. Но Кремль его охраняет, у него ФСО, да, у него все хорошо. А наши никак его оттуда вытащить не могут. А что, Россия не может одного человека дать? Не, пусть понятно, да, они сказали, мы не будем делать. Поэтому эти злятся прям. Они его держат как запасной вариант. Если что, мы его поставим президентом, понимаете? А это прям бесит наших этих. Это его можно с президентом поставить, да? Конечно. Да, он вытянет, Сапар Исаков. Какая Сапар нам Исаков, если я он слышал будет, там это. мы поможем. Правильно? Нет, так он этот, не, ну, как лидер, он потянет? Мы поможем. Мы поможем. Ал эми Алмазбек Атамбаевдин кызы Алия Шагиева, апасы Райса Атамбаева менен агасы Кадырбек Атамбаевдин үйү таң атпай тинтүүгө алынып, өздөрү бир нече сааттан бери сурак берип жатышканын айтты. Кийинчерээк Шагиева Инстаграмдагы тарыхчасына Кадырбек Атамбаев менен Темирлан Султанбековду кармап кетишкенин билдирди. Ал эми кечке жуук Кадыр Атамбаев убактылуу кармоочу жайга киргизилгени айтылды. Ушул эле күнү финансы полициясынын мурдагы төрагасы Сыймык Жапыкеев суракка алып келинди. ЖМКлар Жапыкеев 22-ноябрь күнү эртең менен Ысык Көлдүн Кажы Сай шаарынан алынып келингенин, ал Ички иштер министрлигинин тергөө кызматына жеткирилгенин жазышты. Алдын ала маалымат боюнча сурак массалык башаламандыкка чакыруу боюнча ишке байланыштуу жүргүзүлүп жатат. Сыймык Жапыкеев өзү суракка алып кирип баратканда тартылган видеодо эмнеге чакырылганын билбей турганын, Социал демократтар партиясы менен эч кандай байланышы жок экенин айтты. Вызвали, идем. Я не знаю, о чем это. Говорят, с Кадыром связано. Подожди. Я никак не связан. Ага, ну то есть вы с ним, ну то есть никак не обсуждали Нет, это я предвыборную, его да, с ним кампанию? Даже очно не знаком. Ага, ну вот, а как бы вы, ну вот, охарактеризовали то, что происходит? То есть, да, это давление или Ну, сейчас Как бы вы узнаем, сейчас сейчас описали? Зайдем. Вам предъявили какое-то обвинение? Нет, сейчас иду на допрос. На допрос иду. В качестве свидетеля или кого? Я не знаю. Вам не сказали? Да, саламатсызбы? Кармоонун кийинки кезеги бүтүн Кыргызстандын лидери Адахан Мадумаровго жетти. Саясатчынын Телеграм каналына 22-ноябрда таңкы саат 7де укук коргоо органдары Мадумаровдун үйүн тинтип, сейфин, камерасын, ноутбук жана телефондорун алып кеткенин жазышты. Алгач Мадумаровдун өзүн алып кетишип, кийин Бишкек убактысы боюнча 15те кайра келип, саясатчынын уулу Нурмухамед Мадумаровду аялы менен кошо алып кеткени белгилүү болду. Андан тышкары Апрель телеканалынын мурдагы директору Дмитрий Лажниковдун мурдагы шаарындагы аялынын үйүндө тинтүү жүрүп жатканы белгилүү болду. Бул тууралуу ал өзү Фейсбуктагы барагына жазып, кийин посту өчүрүлдү. Улашниковдун айтымында, мурдагы аялынын үйү тинтилип, балдарынын оюнчуктарына чейин текшерүү жүргөн. Улашников Социал демократтар партиясынын лидери Темирлан Султанбеков жана мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин кенже уулу Кадырбек Атамбаев менен кандайдыр бир иши же байланышы жок экенин да белгилеген болчу. Кармалгандардын арасында мурдагы депутат Кубанычбек Кадыров дагы бар. Ал дагы массалык башаламандыкка айыпталууда. Бул тууралуу анын адвокаты айтып чыкты. Окуя боюнча Кадыров бүгүн эртең менен видео кайрылуу жарыялап, автомат куралчан коопсуздук күчтөрү анын үйүнө келип, тинтүү жүргөнүн айткан. Урматтуу кыргыз эли, мына дагы бир жолу сиздерге кайрылып атам. Мына дагы эле менин үйүм, квартирамдын астына келип, булар кетпей, эшикти жөнү такылдатып атат. Официально үйлөм, оказывается, милицияны да чакырыптыр, но 102ге чалып, алар да эмнегедир келбей атат. Бул аябай таң калыштуу болуп атат, биринчиден. Экинчиден, урматтуу кыргыз элим, мына бүгүнкү күндө абалыбыз аябай оор болуп турат. Мына свет өчүп атат 5 саат, 6 саат. Мына мен былтыр Кемпир-Абад менен отурганда эле айткам: ой, свет 5 саат өчөт, шир-шоп болгон жерде свет 5 саат өчөт деп. Мына 5 саат өчүп атат, айланайын кыргыз элим, ошону билип койгула. Мына, может, ошон үчүн шир-шоптун заказын аткарып келип атышы мүмкүн бул милициялар дагы. Мына бүгүнкү күндө азык түлүк деген асмандын башы болду, айланайын кыргыз элим. Биз каяка баратабыз? Мына светтин баарын майник менен жеп коюшуп, мына эмне болуп атат? Мына мен сотто, былтыр сотто турганда, Кемпир-Абад боюнча өтүп атканда, ошол жерде айткам: шир-шоп болгон жерде суу сатылат, 2 миллиард суу сатылат деген. Мына ошонун дагы 2 миллиард суу жетпей атканын Садыр Нуркожоевич өзү дагы айтты. Урматтуу кыргыз элим, мына мен ошону билгендей эле айтып турмун. Бүгүнкү күндө элдерибиз чыдабай калды мына кымбатчылыкка. Эт деген 800-900 сомго чыкты. Мына аракет кылышып атышат, бирок түшүрөбүз деп, бирок эттин баасы бүгүнкү күнү түшпөй атат. Мына таксисттерге да аябай проблема болуп, таксисттерге лицензия деп атат. Таксисттерге лицензиянын эмне кереги бар? Бул абдан эл бүгүнкү күндө кыйналып кетти. Андан тышкары айта турган болсок, мына бүгүнкү күндө дагы элдерге да мен кошуламын. Жана Кытай маселесинде, Кытай, ооба, келиш керек, инвестор келиш керек, бирок баары мыйзам чегинде болуш керек. Ошо эгер железный дороганы сала турган болсок жана чоң зданияларды, үйлөрдү сала турган болсок, ошо кытайлардын баарынан да Жогорку Кеңеш квотаны бекитип бериш керек, что кыргыз эли билиш керек. Ошо 5000 келеби, 10 000 келеби, ошонун баарын кыргыз эли билиш керек, баары ачык болуш керек. Ошо билгенден кийин, андан кийин алар ошо жанагы аткара турган жумушун аткарып туруп, ошол маалда бирөө да калып туруп калбай туруп чыгып кетиш керек. Урматтуу кыргыз элим, дагы бир жолу кайталайм, бул эмне деген беспредел? Келип мына үй бүлөмдү дагы эле такылдатып, эшикти ачтып атышыптыр. Дагы бир жолу айтып коеюн, эмне, 37 жыл жашап атабызбы? Бийлик башчылары, мондайыңарды токтоткула, мондайларды токтоткула. Кыргыз элим, бул эми беспределди мыйзам чегинде, конституциянын негизинде токтотсок болбой калды. Чыгып элге ачык айталы десек, митингге да болбойт деп сот менен токтотуп коюшту. Бул эмне деген шумдук? Кыргыз элим, мен сиздерден суранамын, мондай беспределди мыйзам чегинде, конституциянын негизинде. Горький паркына уруксатпы же, ошол жерге баарыбыз чыгып туруп, ушуну айтып туруп, мондайды токтотпосок, бул аягы жакшы менен бүтпөйт. Рахмат баарыңыздарга.